Мынакей, караңыздар, ошондой эле чакан, тыпыйган экскаваторду үйгө канализация киргизүү маселесинде, мисалы, батпай калат го берки чоңдор. Эми мындан да кичинекейлери болот экен. Асты болсо, мынакей, портерге жүктөп алып, каалаган жерге алып барып, чоң экскаваторлор батпаган жерде ушулар менен иш кылсаңыздар болот. Караңыздар, түр түрү менен аябай ыңгайлуу, жакшы. Портерге жүктөйсүздөр дагы, кетип барып ишти кыла бересиздер. Чоң экскаватор кылган ишти эми, албетте, чоң экскаватор кылган ишти кыла албайт, бирок касканга өтө ыңгайлуу. Мен өзүм үйгө сууну киргизгенде берки каскандарга айтсам, байке, ушундай кичинекей экскаваторго айтсаңыз, ошол бизге караганда арзаныраак болот деп айткан да. Ушундай менен кастыртканбыз. Ошол, туугандар, түр түрлөрү көп. Бул шоурум катары жер экен, чоң завод. Көбүнчөсү ошо Россияга чыгарабыз дейт. Россия, Казакстан, Өзбекстан. Өзбекстанга чыгарбайт экен, Россия, Казакстанга көп чыгарат экен азыркы учурда. Кимге кызык болсо, кайрылыңыздар. Ушул жерде техниканын баардык түрүн билип, сиздерге ортомчусуз алып барып бергенге аракет кылабыз. Ошол, туугандар, Мега Трейдинг KG, сиздин Кытайдагы ишенимдүү өнөктөшүңүз.